Кандай? Сен уже ооруй бер, ооруй бер, оорубай калган окшойсуң. Могу кроссовка суук го, мына тешиган болуп кетиптир. Чоң эмеспи? Оорубу? Ооба, этот Айбүркүт кийип турат, алчы ошону дагы. Гамажан жокпу? Мынаган суу кирет экен да. Бул летний экен, ушу менен мектепке барып аттыңбы? Кроссовка чоң экен негизи, а? Ооба. Кожа өзү. Көрдүңбү? Биротоло кийип алып, бутуң анысы деле тоңуп калыптыр. Шарактай көрүнбөйсүз. Дүкөнүбүзгө аманат ушул сапожкалар келген болчу. Мына кайсысы жагып атат сага эми? Жакшынакай болуп жаңы куртка, жаңы сапожканы берип атабыз. Билгендей, а буюрса, балдарыбызга мына жаңы курткалар белекке берилип атат. Канша эжекеси кийгизип атат. Мени карачы. О, ну ана эми точно üşүбөйсүң эми. Акаңа рахмат де. О, мына тура келет окшойт. Мени карачы. Ана акасыям болуп кетти, укасыям болуп кетти. Эжекеси кийгизет экен да. Али, бери карачы багым. Кайсынын сапожкасын кийип алыптыр, эй, кроссовкасын. Болуп кетсең, болуп кеттиң ама, айтып коеюн. Тур өйдө, өйдө турса. Эмне болду? Сизге белек окшойт. Кийеличи. Ой, эжеңер силерди аябай жакшы көрөт экен, а? Кийим берет экен, баш кийим берет экен. Ана силерге силерге кийин. Ана, ойбой, ана вообще красавчик. А, канча эжеси. Мына Социалдык кыз кайрымдуу дүкөнүбүз ушундай кийим кечек, идиш аяк, буюм алып келген ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз.